Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байкөө каналынын катталуучулары! Бүгүн 18 апрель 2022 жыл. Биз Куршап айылында сатылуучу участок боюнча силерге бүгүн маалымат бермекчибиз. Мына ушул Куршап центральный, ушул ортосундагы борбордук жолу деп койсок да болот, ушул жол, Айти Камчыбеков көчөсү. Ушул жерде, мына ушул Береке банясынын капталына, Жалпак Таш көчөгө келесиздер. Жалпак Таш көчөдөн ушул жака түз чыкканда, азыр дагы алда көрсөтүп өтөбүз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, видеону аягына чейин чогуу көрүп, лайктан басып туруңуздар. Мына ушул Жалпак Таш көчөнүн башына келгениңиздерде, бул жагы Куймушев көчөсү, вообще эки тарабы көрүңүздөр. Мына ушул көчөгө келгениңиздерден кийин бул жерде, мына ушул тушунда эле бул жака караган көчө бар, билесиздер. Ушул көчө менен жүрөсүздөр, бир 100 метр жүргөндөн кийин оңго кайрыласыздар. Мына ушул Куймуш көчөдөн бул жака кайрылгандан кийин ушул жерге келсеңиздер, мына ушул көпүрөдөн мына ушул Кайназаров Абдилазиз көчөсүнө келесиздер. Келгенде бул жака 100 метр жүрүп, солго кайрыласыздар. Мына ушул Кайназаров Абдилазиз көчөсүнөн 100 метр бери жака карап келгениңиздерде, мына ушул жерден бул жактан келатканда сол жака кайрыласыздар. Мына ушул жол менен жогору карай дагы бир 100 метр жүрсөңүздөр, ошол жерде сатылуучу участокту ошол жерден көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар, азыр ошол жака чейин барып көрсөтөбүз. Мына ушул көрүп тургансыздар, забордун эле бери жагына, ушул жерге келсеңиздер, 100 метр жүрүп, бул жерде мына ушундай үч көчө болот. Бул жака бир көчө, бул жагына бир көчө, бул жагына бир көчө. Ушул жерге келесиздер дагы, келгениңиздерде мына ушул бурчтагы, мындай уголок жерде, бурч жердеги, мына ушул жерде 10 сотых жер сатылат. Көрүңүздөр, азыр бир сыйра көрсөтүп коелу. Мына ушул Железгород чабарасы келип атат го, ошол жерде мындай айдалган жерлерден ушул жака чейин. Ал эми бул жери мына ушул арыктан, бул жерде дагы таза суу, кран суусу келген, шлангасы астынан өткөн дейт. Ошол жерден таза сууну да чыгарып алсаңыздар болот. Анан жанында, мына ушул көчөдөн чыккан эле ошол жерде канал бар. Ошол каналдан мына арык суусу дагы, арыктын суунун башы болот экен бул жерчи. Таза суу, эме, кран суу, арык суу дагы баардыгы бар. Бул жака светтер дагы келген, свети дагы бар. Бул жер уже бүт мына жерде коңшулар баардыгы бар. Бул жерде эли дагы жакшы. Мына ушул чабараны көрүңүздөр да, ошол чабарадан мындайынан келет дагы, бул жагы ушул арка жагы менен эсептеп келет. Андан кийин бул 10 сотых жер, ушул кызыл китеби, документи баардыгы жайында. Орто эсепте мына ушул ташты коюп коюптур го, мына таштан бул жагы мындайынан болуп калат дейт, мындайынан барып калат да. Анан бул жагы, ушул жагы мына 10 сотых жер, көрүңүздөр, кызыл документи баардыгы бар. Ал эми бул жердин баасын 1 300 000 сом деп атат экен. Буюрса, дагы кеми бар дейт, албетте сүйлөшөбүз дейт. Ушул экрандагы номерлерге агабызга байланышасыздар. Андан кийин эгер Бишкектен участок болсо, машинага алмаштыруу жолу дагы бар дейт, обменчи. Кызыккандар ушул экрандагы номерлерге байланышасыздар, байланышып дагы толугураак маалымат алсаңыздар болот. Негизи эле Куршап айылында мына ушундай сатылуучу жерлер, үйлөр болсо, биздин дагы номерлерге кайрылсаңыздар болот. Орозо ичи Куршап ичинде акысыз жарнама алып беребиз. Андыктан ушул экрандагы биздин дагы номерлерге кайрылсаңыздар болот. Андыктан ушул жерди дагы көрүп, өзүңүздөр баа берип, жер издегендер болсо, мына ушул агабыздын номерине байлансаңыздар болот. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.